Мамбетов Айгүлдө биз ушул эткананы сатып алып аткан учурда 2012 жылдары ушу макулдашып баласы бар болчу жанында. Бердеги ашканасы бар болчу, ошо ашкананын ичине бир сүйлөшүп ошо баасын чыгарып 5 миллионго. Андан соң ал келишимде мына комок жок болчу. Ушул комоктун 3 метр ушул жерде сабылана берем деген болчу. Ал сөзүнө турган жок дагы, бул комокту дагы башка бирөөлөр сатып муну алып келип берип ордоштурду. Нердеги 3-5 эткананын тышынан башка, эткананын тышынан башка. Мына мынуча 500 миллион мага саткан. Муну кызылды чийип берген. Марлис менен кошо чийип атканда, ошо кошо чийдирип бердим. 5 миллионго ушул жерде мага өзүнчө саткан болчу. Талаш шаарынын тургуну Улан Жаркынбаев сот адилеттүүлүгүн издейт. Анткени ал базардын ичиндеги эткананын имаратын Айгүл Мамбетова жана анын уулу Марлис Мамбетов менен сатып алуу боюнча макулдашып 5 миллион сомго баасын белгилешкен. 3 жыл бою тагыраагы 2013 жылдан 2016 жылга чейин Улан Жаркынбаев 3,5 миллион сом эткана ээсине берген. Ал эми аны каттоого келгенде эткананын имараты 2ге бөлүнгөнү аныкталып, бир бөлүгү Айгүл Мамбетовага, ал эми экинчи бөлүгү уулу Марлис Мамбетовго тиешелүү болгон. Тилекке каршы келишимдин милдеттенмелери толук аткарылбай, эткананын бир бөлүгү үчүнчү тарапка сатылып кеткен. Жартысы Мамбетов Марлиске таандык экен да, жартысы Айгүлгө таандык экен. Мына госакты Мамбетов Марлиске таандык жагын өзүбүзгө оформить этип алдык. Жана мен айтып аткан эме контур картада берде жүрөт, анысы мынакей. Мынакей мына контур карта ушул жердики. Мына эткананын эмеси, мына ушул жерде комоктун эмеси. Кошумча кылып туруп чийип берген да, буга кошуп. Эткананын жана сиз берген эме квадрат метр мына да. Мына өзү мына эткананын узундугу 20 метр 70 сантиметр узундугу, туурасы 4,5 метр экен. Иш кайра негизинен Талаш шаардык сотунан каралган болчу. Анда Мамбетова Айгүл жана Мамбетов Марлистер күнөөлүү деп табылган. Судья Медеров өкүм чыгарган болчу. Биз ошол учурда доо арыз бергенбиз. Себеби дегенде тергөө 800 миң сомдун тегерегинде зыян келтирилген деп аныктап чыгышкан. Ал учурда тергөө учурунда Жаркынбаевден Мамбетова задата катары 3,5 миллион сомду алгандыгы бул тергөөгө кирген эмес. Бул тууралуу нотариалдык илкат болгондуктан анын далилдешинин деле кажети жок болчу. Августтарда эки тарап жолугушуп, Мамбетова Жаркынбаевге мына 2016 жылда уже бул эткананын мага тийиштүү бөлүгү аресттен чыкты, оформление жасайлы, оформление даярданалы дегенде экөө эсептешишкен. Эсептешкенде ошондо дагы бир 800 миң сомду ошо алса бересилери бар экен ортосунда. Анан инфляция болуп жатат дегеннен Жаркынбаев үстүнөн дагы 100 миң кошоюн деп туруп 900 миң сомдун тегерегинде тилкат жазып берген Мамбетовага. Келишимге даярдаш үчүн алар атайын техпаспорту жаңыртып, госрегистрге арыз менен кайрылып, кайра бардыгын ченетип, ушул чыгымдарын дагы Жаркынбаев төлөп берген. Именно Жаркынбаев ушу сатыкка даярдоо документтерин төлөп бергендиги тууралуу госрегистрдин кызматкери дагы күбө болуп өткөн. Тергөөдө дагы, соттордо дагы. Келишимди баласы Мамбетов Марлис гана аткарган. Мамбетова Айгүл жанакындай камакта болуп калып аткарбай калган. Бүгүнкү күнү ошондо баласы күнөөлүү бойдон калып атат. Бул кылмыш иш боюнча апасы акталып калып атат. Бул мындай процедурасы да туура эмес болуп калды да бул чечимдинчи. Анткени кылмышка катышкан бардыгынын эми аракеттерине баа берилиш керек, бирдей. Акталса баары акталыш керек, себептери көрсөтүлүш керек. Эми жакшылап текшерүүлөр келсе бардыгын деле ушул улан тарап болуп атат да. Өзүнүн тууган баласы, ичинен чыккан баласы күбө болуп атпайбы? Апам ушинткөн, апам минткен, о алганыбыз үчүн деп. Бул баласы менен соттошту. Уланга чейин бери кайниси бир тууган кайниси Расбек деген аны менен соттошту. Бул сотуп өзүнүн адвокат болуп калган да бул аял. Бүт телевизорлорго чыгып аткан, алар бүт бары дайын. Анан эми дагы ушинтип бул бала ушул ыйлатып жүрөгү оорулуу кылды. Эми бирөөнүн мээнетин жегенде эле жакшылык болбойт да. Ушул Жаркынбаев Улан менен ушул этканада 6 жыл чогуу иштедик. Бул жерде эмне операция болгон баары көз алдыбыздан жүрүп атат.
канча жолу сотто бутуусунун издери калды, ушу акыйкатчылык издеп. Бул киши деле ошого барганга жөйлүү нерсе болуп калды, ушул жерди сатып алып мурунку ээсинен. Ал киши кайра жартысын бөлөк бирөөгө сатып, аябай ызы чуу болду. Анан акыры адилетсиздик жок экен бул дүйнөдө. Тигил тарапка чечилип калгандай болуп атат. Анан ушу баягы көз көрүп туруп ичин кайнайт экен. Кеп тыйында эмес, кеп адамдын ушул абири, ушул кишилердин мээнети, ошол таманакы мээнети мустакта, ызыкта ызыгына күйүп, мустакта музуна тоңуп, ошол бир тыйындан чогулткан акчасын ушу жөнү жок жеп кетишинде биз ушу ичибиз кайнап атат. Карапайым калк катары келип атабыз. Бул киши менен чогуу ошо иштеген. Баары көз алдыбыздан өттү. Соттордун областныйга, районныйга деги тетиги Бакаята районунда сот барбаган сотубуз калган жок. Акыры же акча берилгенби же кандай жолдор менен болду. Туура эмес чечим болуп калды. Ошон үчүн дагы келип отурабыз. Акыйкатчылык издеп. Ушул жерде 5 миллионго алышканын билем. Ошо там алып, тамына 1 миллион акча санап беришти. Анан кийин өздөрүнө акча керек болгон той беришти. Кантарайга ошо тамдын ошого жылкыларынын деги эле акчаларын ошого кеткен расходдордун баарын уландан келип алып турушту. Биз улан эткананын ичинде улан менен биз отурчук да. Анан баарын эле көрчүк да булардан эмне кыйын болуп атканын. Айгүл буларга сатты. Анан ошол купли продажа деген эмеси барго, договору. Ошону мага Кундуз немен уланын келинчеги. Эже, мынакей биз деген сатып алдык деди. Мен бияка келип текшерип атам да. Анан кийин эмне анан документиңер барбы десем, ооба документ бар. Мынакей эже деп туруп анан купли продажаны көрсөттү. Анда 5 миллионго сатып сатып алдык деп жазылып турат да. Тиги жанакы расписка бериптир. Чиелешкен иште Улан Жаркынбаев сот адилеттүүлүгүн гана издейт. Башкысы ал Айгүл Мамбетовага берилген каражаттарды кайтарып берүүнү суранат. Менин суралганым ушул соттор мыйзамдын чегинде туура так чечип берсе, мен ойлойм, жанагы өздөрүнүн алган акчаларын кайра кайрып берсе, мен ошого ыраазы болот элем. Мамбетов Марлис Кадырбекович. Бул тууралуу мен деле кечирээк уккан болчумун. Бул негизи Улан байкеге сатканбыз. Общий эле айтканда полный общий 5 миллионго баалап сатканбыз. Анан кийин Мамашканын документтери арест болуп калды. Менин документин мен оформить эткем, ошол жылы эле оформить этип берген Улан байкеге. Мамашканын документтери ошол арест болуп калып, оформить этилбей жүрдү. Бирок ошол 5 миллиондун 2,5 миллиону Мамашкаларга тиешелүү болчу, 2,5 миллион мага тиешелүү болчу. 2,5 миллиондон алып жүрүштү, бирок 50 миң, 100 миң деп алышып атты убагында. Документ оформить этип берилек деле. Ошондой. Анан кийин эле Улан байкени өзүнөн угуп калдым. Сатылып кеттир деп. Мен билген жок болчумун. Анан бара эле неметсек, Осрекске барсак, действительно Саур деген немеге сатылып кеттир. 1,600,000 ушундайга сатышып жибериптир. Сүйлөшүп ошо убагында сатылып кеткен убакта сүйлөшүп эметкен, эмнеге андай кылдыңар, акчасын алып, жарымысынан көбүн алып койгондон кийин тигүү десем, сен ишиң эздеп болбогон неметип коюшкан. Ошодон бери азыр мындай катташыбыз да жок, сүйлөшпөйбүз дагы.